Чымкенттик университети дүйнөнүн 300дөн ашык университеттери менен азыр кызматташып атат. Мына биздин өнөктөш университеттердин саны аябагандай өстү. Бул Американын, Европанын, Турциянын, Россиянын, СНГ өлкөлөрүнүн, Кытайдын, Япониянын, Кореянын, Индиянын окуу жайлары, университеттери менен азыр тыгыз кызматташып атабыз. Эми негизги кызматтын багыттары бул тажрыйба алмашуу, илимий чөйрөдө кызматташуу, студенттерди алмашуу, андан кийин биргелешкен билим берүү, кош диплом программаларын ишке ашыруу. Бул жерде мына айрыкча мен академиялык мобилдүүлүк, студенттерди алмашуу боюнча айтсам, биз жыл сайын дүйнөнүн түрдүү университеттерине 1000ден ашык студенттерди ар түрдүү мөөнөттө бир семестрге, бир жылга окууга, окуп келүүгө чыгарып атабыз. Мына акыркы 3 жылдын ичинде биз тогуз багыт боюнча Россиянын, айрыкча Россиянын, Казакстан университеттери менен биргелешкен билим берүү программаларын ишке ашырып жатабыз. Албетте, бул жерде биз белгилеп койсок болот, биз чет элдик өнөктөштөрүбүз менен бир топ чогуу факультеттерди ачканбыз. Мына 1996-жылы Портленд университети менен бирге азыркы мыкты иштеп аткан бизнес менеджмент факультетин, андан мурун 93-жылы Анкара университети менен теология факультетин, кийин 2013-жылы Кытайдын Синьцзян университети менен биз биргеликте кыргыз кытай факультетин, андан кийин Кадис университети менен кыргыз Европа, Туркиянын дагы бир университети менен кыргыз түрк факультетин ачып, азыр бул биргелешкен проект катары алар менен чогуу факультет катары иштеп атат.